Бүгүн ошол биздин ишканада машыгуу өткөрүлдү. Машыгуунун багыты жер титирөө боюнча, жер титирөөнүн кырсыгын алдын алууда имараттардан тез чыгып кетүү эвакуациясы жарыяланып, ошол жумуштар ишке аткарылды. Эвакуациянын иштөөдө сиреналар жарыяланып, сирена аркылуу баардык кызматкерлерге кабарлар жөнөтүлдү жана кыска мөөнөттүн ичинде биздин ишкерлер баардык кызматтар жана бөлүмдөр арасында ошол имаратты баатыраак имараттан качып чыгуу иштери өз убагында жана туруктуу аткарылды. Биздин электр тармактар ишканасынын эң биринчи бүгүнкү буйруктун негизинде аткарылган жумушту ийгиликтүү аткардык.